Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен «Ачык айкын» каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мекендештер! Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, чукул, шашылыш түрдө эфирге кирип калдым. Баарыңыздар кайдыгер карабай ушул эфирди бөлүшүп коюңуздар. Азыркы тандалып аткан кадрлар боюнча өз оюмду жана аларды кимдер алып келип атат, азыркы убакытта Кыргызстанда кырдаал кандай деген мааниде, ошонун ортосунда бир эки нерсени айтып коюн туура көрдүм. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, кечээ жакында эле президентибиз Садыр Нуркожоевичти «Тентек балаңарды алып кеткиле, бул болбой калды, бул эч кимди укпай жатат» деп айтып аткан Каныбек Иманалиев жоктон бар болуп билим министрине келип калды. Буну ким алып келди деген суроо жаралат. Мага дагы бул суроо жаралып, бирок бунун аркасынан түшүп, бүгүн, Кудай буюрса, Кудай кааласа, жоопту алдык. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңар кайдыгер карабай ушул эфирди бөлүшкүлө. Бул эфир силерге, башка да калдайган калың элге кызыктуу болот деп толук түрдө ишендирип кете алам. Бир нерсени баса белгилеп коеюн: Акылбек Жапаровдун кол койгонун, ошонун колу менен, ошонун дайындоосу менен бир убакытта Эдил Байсалов кызматка келди эле. Бирок Эдил Байсалов өзү тымызын, өкмөт ичинин баарын реформа кылып, өздөрүнүн адамдарын алып келип атканын бир канча адамдар санап берем. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, кайдыгер карабагыла. Кудай буюрса, Кудай кааласа, билген чындыктардын баардыгын калдайган калың элге ачыктап турам. Бир нерсени баса белгилеп коеюн: бүгүнкү келген билим министри болуп дайындалган Каныбек Иманалиев ким экенин, крокодилди баарыңар билесиңер. Бул Текебаевдин, Ата Мекендин адам экени бул жашыруун эмес. Ошол эле Эдил Байсалов өзү Ата Мекендин адамы. Текебаев тарабынан премьер министрдин зам болуп келгени айдан ачык белгилүү. Урматтуу кыргыз элим, бир аз бир жактан шашып келгем, ошого бир аз эметип атам. Анан кийин дагы бир нерсени баса белгилеп коеюн: финансы, Минфин министри ким? Алмаз Бакитаев деген. Аны дагы ата мекенчи, аны дагы тымызын Эдил Байсалов алып келген. Мынакей, кимдер ичте саясатты иритип атканын полный бүттүгүн калдайган калың эл көрүп алгыла. Андан кийин анын замы Руслан Татиков дегенде, ал ким? Ал дагы ата мекенчи. Кечээ жакында эле Максудов Алтынбек маданият министри болуп келди. Аны ким алып келди? Аны дагы Эдил Байсалов алып келди. Анын замы кечээ жакында эле Ташиевди, кечээ жакында эле Садыр Жапаровду зек деп сөгүп жүргөн Марат Тагаев маданият министринин зам министри болуп келди. Азыркы убакытта көпчүлүк адамдар, урматтуу кыргыз элим, баарыңар таң калып атасыңар, ушундай адамдар кантип келип калды, эмне болуп келип калды деп. Булар Садыр Жапаровго пахтаны коюп, Ташиевке пахтаны коюп, калыңынан аларды «Хоп, ака» деп, алардын ушу сиз айткандай болот деп, акырындан кадрларды жылдырып жылдырып туруп, мындай айтканда, ата мекендин баарын чогултуп атат. Эдил Байсалов МПОшник экенин, Эдил Байсалов ушу батыштын агенти экенин баарыбыз эле билебиз. Бирок, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, билим министри болуп келген Каныбек Капашевич деп аткан крокодилди ким алып келгенин айтып атам. Эдил Байсалов. Өкмөт үйүндө иритип аткан, чиритип аткан ушулар. Мен Акылбекти кетсин деп айттым эле. Тилекке каршы, бул нерсени мен токтотуп койгон жокмун, убактылуу гана токтоду. Бирок өз учуру келет, бул дагы уланат. Ошого Эдил Байсаловго окшогон, кечээ МП болуп жүргөн, кечээ көчөдө эле митингден баш чыкпай жүргөн адамдар министр болуп отурганы, мыногул Садыр Жапаровду «Тентек балаңар» деп аткан адамдар мына билим министри болуп келе атканы, кечээ эле мына Ташиев менен Садыр Жапаровду боктоп аткан Марат Тагаевге окшогон адамдар маданият министринин зам министри болуп отургандарын, Садык Шердин, Ата Мекендин, Текебаевдин. Тааныштары, достору болгон Алтынбек Максудовго окшогон адамдар маданият министри болуп келип аткандары, булар өкүндүрөт. Эмне үчүн бир нерседе Садыр Жапаровду колдоп жүргөн, Садыр Жапаров үчүн бутун тешкен, Садыр Жапаров үчүн тапочкасын тешкен бир мекенчил бир жерге барып кызматка барбайт, бара албайт? Суроо бул. Міне, ата мекендин гана башы иштейт бекен же мен бир жыл аралыкта уурун ууру, жегишти жегиш деп айтып жүргөн баардыгы, мына, бир тетрады жок, бир ручкасы жок, ар бирөөнүн атын атап атам. Міне, биздин башыбыз үстүндө алар мындай иштебейт бекен? Кыйынбы? Алар дагы ушинтип эфирге чыксын, калдайган калың элге ушундай ачуу чындыкты айтсын. Колдорунан келбейт, баштары иштебейт алардыкы. Алардын баштары уурдаганга, жегенге, махинация жасаганга гана иштейт. Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, калайык калк, баарыңардан суранам, баарыңардан өтүнөм. Толтура ачуу чындыктар бар. Акимдер, губернаторлор, айыл өкмөттөр жана башка мамлекеттик кызматкерлер уурлуктарды кенен жасап атат жер жерлерде. Булар боюнча, Кудай буюрса, Кудай кааласа, чоң иштерди баштайбыз. Азыркы убакта Эдил Байсалов боюнча кыска жана нуска гана айттым. Ушулардын полный бүттүгүн алып келип аткан кадрлардын менин айтып аткан сөзүм калп десе, айтсын. Биринчи да, экинчи да адам айтсын. Ооба, сеники туура эмес. Мына мыногул алып келген эмес болчу деп айтсын. Сунуштап аткандар Байсалов экенин көрүп атабыз. Сунуштап аткандар Балекет экенин көрүп атабыз. Алып келген кадрлары ким? Биз реформа болот деп, 30 жылдык уурулардан кутулабыз деп, биз башыбызды байлап, каны башыбызды балтага, канжыгага байлап чыккан адамдардын бири болчук. Мекенчилдердин полный бүттүгү көчөдө калды. Бирок, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңардан суранам жана өтүнөм. Баарыбыз мекенчилбиз. Баарыбыз кыргыз үчүн күйөбүз, баарыбыз мекен үчүн күйөбүз. Баарыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаралы. Мынтип ата мекендин адамдарын толтуруп аткан Эдил Байсаловго окшогон акмактар кызматтан кетсин. Кече Садыр Жапаровду тилдеп, Садыр Жапаровго бир басып барбаган адамдар, булар кызматта отурбашы керек. Садыр Жапаровго барып жүргөн адамдар да кызматта отурсун дебейм. Бирок билимдүү, акылдуу жаш балдар бар. Чет мамлекетке тентип кетип атканын канчасын көрүп атабыз. Урматтуу элим, Кайдыгер Карабаев, лайк басып, комментарий калтырып, бөлүшүп тургула. Баарыңардын ишиңерге ийгилик. Дагы толтура чоң-чоң эфирлер жасайм, бомба эфирлер жасайм. Ата Мекен партиясы болуп турган кезде, Атамбаев менен келишип иш кылып алган кезде дагы мынчалык министрликте отурган эмес. Финансы министринде Текебаевдин адамы Байсаловдун эмеси менен, жардамы менен келди. Билим министри Текебаевдин адамы Байсаловдун жардамы менен келди. Маданият министри Текебаевдин адамы Байсаловдун жардамы менен келди. Анын зам министрлери, алар дагы ата мекен болуп атат. Будан эмне кабар берет? Ошо, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Көрүшкөнчө ушул эфирди, Кайдыгер Карабаев, бөлүшкүлө. Бул жөн эле реклама болду бүгүн. Буюрса, толтура эфирлер жасайм. Айыл өкмөттөрү, акимдер, губернаторлор, чоң-чоң кызматкерлер, алтын кендерден акча алып турганыңарды, чоң-чоң заводдордон акча алып турганыңарды, көмүр кендерди иштетип атканыңардын баарын билебиз. Фактылар бизде жетиштүү бар. Кудай буюрса, Кудай кааласа, ошолордун баарын ачыктайбыз. Эң главный, калдайган калың эле адашпай колдоп тургула. Кудай буюрса, Кудай кааласа, толтура нерселерди чыгарабыз. Жана бир нерсени айтып коеюн. Ушул нерселердин баарын кылып аткан, ушул кадрларды ушундай чапырашты кылып аткан аркасында эмне бар? Булар учуру келип бир нерсени жасап, Ташиев менен Садыр Жапаровду жолдо калтыруу. Ушинтип эле айтам. Митингке чыгабыз деп аткан, азыр даярданып аткан да күчтөр бар. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, уурулар менен ушунча убакыт күрөштүк. Бирок мен дагы койчу деп монтип таштап кете албадым. Ушу саясатыңды деп туруп монтип таштап кете албадым. Мекенге болгон сүйүү, элге болгон сүйүү бул акчадан дагы, байлыктан да, мансаптан да үйдө турат экен. Мага азыркы убакытта жумуш, бияка иштейсиңби, тияка иштейсиңби, ар бир жумуш сунуштап атат. Рахмат, мен эч кимден жумуш сураган жокмун, сурабайм дагы. Мен бала кезден баштап ишкерлик менен алектенип жүргөм. Ишкер болуп, бизнесмен болуп, ошо бизнесимди эле кылам. Силердин жумушуңарга от души чоң рахмат. Ошол, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, кайдыгер карабай бөлүшкүлө. Ишиңерге ийгилик, ассалому алейкум. Мекенчилдер, башыңарды тик көтөргүлө, башыңарды тик көтөргүлө, башыңарды салбагыла. Могул кадрлардын, акмак кадрларды алып келип аткандарына мен дагы таң калып калып атам өзүм. Мен, Садыр Жапаров өзү айткандай, менин тилимди кесип коюшуңар мүмкүн, бирок башымды кесип коюшуңар мүмкүн, бирок тилимди кесе албайсыңар. Бул Ташиев менен бул Садыр Жапаровдон башкасынын баарын айтылат ушул сөз. Мен Ташиев менен Садыр Жапаровго ыраазымын. Алар менен бир канчалык деңгээлде мамилем бар экенин, аны жашырбайм. Мен буларды Кыргызстанды өнүктүрөт, өстүрөт деп азыркы убакытта да үмүт артып, ишенип турган адамдардын биримин. А бирок булардын дагы башын айлантып, Акылбекке окшогон, Эдилге окшогон адамдар бүт түгөн каша кылды. Ал менин сөзүм эмес, мына көчөгө чыкканда элдин сөзү. Элдин бүттүгү мага айтып атат: ушул беле кыла турган нерсеңер, ушул беле деп. Айла жок, күйгөнүм менен айтып атам. Анан Бакай отурат. Ушу Бакай, ушу шалпык жөнүндө айтпай эле коеюн дедим эле негизи. Каныбекти мактап отурат. Кайсы бетиңер менен ушул кечеги сөгүп жүргөн, кече тилдеп жүргөн адамдар менен кол алышып, чайлашып, ошолор менен куттукташасыңар? Жүзү жок акмактар. Бизди тарых кечирбейт ошондой кыла турган болсок. Ошол, урматтуу кыргыз элим, баарыңардын ишиңерге ийгилик, ассалому алейкум. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып, биздин канал менен бирге болуңуздар.